спорттук мелдеш салт кайланган гимн менен ачылды. Иш-чарага президенттин иш башкармасынын жетекчилиги баштаган бир топ мекемелердин кызматкерлери катышты. Бул иш-чаралар илгери деп өтүп турчу, акыркы жылдары бул токтоп калды эле. Мына быйыл жандандырып, азыркы жаңы биздин иш башкаруучусубуз Каныбек Тургунбек Түмөнбаевдин демилгеси менен болуп өтүп жатат. Дегеле бул иш башкармалыктагы спорт өзү бардыгы ишкоздор бар, күйөрмандар бар. Эми ошолорду эми дегеле өзү бул спорт ден соолуктун байлыгы дегесе болот да. Ошого жараша азыр бардык биз балдарды, кыздардын бир мүмкүнчүлүктөрүн көрөйлү. А дегенде топ-топко бөлүнгөн курама командалар футбол боюнча күч сынашты. Мелдешке жалпы 15 курама команда катышып, кызуу оюн көрсөтүштү. Футболдон тышкары аркан тартыш, теннис боюнча да мелдеш өттү. Буюрса эми ийгиликтер күтүп атабыз. Азыр алдыда көп командалар бар экен. Баарына күчтүү сусун, ийгилик каалайбыз бардык командаларга. Ушундай рахмат силерге дагы ушундай иш-чараларды уюштуруп жаткан жогорку жактагыларга рахмат. Мелдеш президенттин иш башкармасы тарабынан биринчи ирет уюштурулду. Оюндун жеңүүчүлөрүнө кубок жана кызыктыруучу сыйлыктар каралган. Ал үчүн 169 000 сом бөлүндү. Максат кызматкерлерди сергек жашоого үндөө жана ден соолукту чыңдоо. Бүгүнкү иш-чараны деген биринчиден ден соолукту чыңайлы деп, экинчиден жумушту алдыга жылдыралы деп мен ойлойм, бул спорт чаралары аябай кишилерди бириктирет. Иш-чаранын жыйынтыгында мындай спорттук мелдештерди байма-бай өткөрүп туруу демилгеси көтөрүлдү. Ошондой эле кийинки оюнда спорттун башка түрлөрү да кошулмай болду. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.